Ассалому алейкум, багбандар жааматы, саламатсыздарбы, кандайсыздар, туугандарым? Туугандар, мына биз Ала Буканын борборунан чыгып, мына Сумсар айылына барайтабыз. Мына ушул Сумсар айылына барайткандагы мынау жерлерди силерге бир көрсөтүп коеюн дедим да. Мына көрүңүздөр, туугандар, бул жерде канча миң гектар жер эчтеме отургузулбай, эчтеме жасабай ушундай болуп жатат да. Мына көрүңүздөр, тээ кыркаларынан бери мынандан нары дагы ушундай долина дейт. Где-то бир 30-40 километр ушундай долина экен да, кеткен долина дейт. Мына тетиги эмеге чейин да, көзүң талыйт да. Буягын болсо мынияка чейин ушулардын баардыгы эмне, тегиз эле бош жатат экен да. Эч нерсе эгилбейт экен, эч нерсе жасалбайт экен. Мынандай бир куураган бир кара жыгач турат, одон башка эчтеме жок экен да. Мына, туугандарым, эй, мынанда болсо суу жатат, мелтиреген суу жатат. Бул сууну ким пайдаланат? А буякта болсо, бул жакта болсо мына талаа жатат. Көргүлө мына талааны, туугандарым. Ушулардын баардыгын баккыла турган болсок, кайсы район дотацияда болот, эй, айланайын? Ушулардын баардыгын баккыла турган болсок, эмнеге дотациядан чыкпайт? Бир жылда эле секирип чыгып кетет. Мына ушунун баардыгын бак кылганы эмне бизге тоскоол болуп атат? Эмне бизге тоскоол болуп атат, түшүнбөйм. Бул мыйзамдарды биз эмне, өзүбүзгө каршы жазганбызбы? Эмне үчүн деградация болуп, момундай кылып жарылып, бул жерде уй эмес, жылкы эмес, эчки да тойбой турган жерде эмне кармап турабыз да? Эмне кармап турабыз? Муну элге бөлүп бербейлиби? 1 гектардан тетиги айылдын элине бөлүп бербейлиби? 1 гектардан бөлүп, мына ушул жерге бак кылыңыздар, туугандар, деп ушуларга бөлүп берип койсо болбойбу? Мына билбейм мен, бул жерге деген где-то бир эң эле аз дегенде бир 100 000 кишиге бак бериш керек да. Ошондо 100 000 киши да жетпейт бул жергечи. Мынанан нары билбейм канча миң гектар жер жатат. Мына Манас атам ушул жерде ат чаап өтүп, жуңгар менен калмакты кырып аткандагы эле мезгилдеги бойдон эле жатат экен, эчтеме кылынбаптыр. Мынанан нары эч нерсе жок экен. Эмне үчүн биз ушундай жерлерди иштетпейбиз? Эмне үчүн өкмөт башчы, ошол 30 өкмөт башчы, ушуга башы жетпейби? Ушунча жыл премьер министр болуп турушту. Эмнеге ушун бир ошол Өзбекстандын бир бригадиринчелик башы иштебейби биздин ошол премьер министрлердин? Ушул канча азыр министр отурат дагы, ушулардын башы иштебейби? Мына ушуларды пайдаланбайбы? Мына экономиканы көтөрөм деп келгениңен кийин кылбайсыңбы? Мына сага поле, мына сага народ, мына сага суу, кылбайсыңбы? Кичине эле каражат вложить этсең, элдер калганын өзү эле улап кетет. Просто мыйзамдарды өзгөртүш керек дагы, жанагы 1 300 000 гектар жерге уруксатты тезирээк бериш керек, бак кылып алгыла деп.